Спят усталые игрушки, мягкие спят одеяла и подушки, ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться. Глазки закрывай, баю бай. Эгерде жашай турган жериңер жок болсо, уктай турган жериңер жок болсо, Жалал Абад шаарына так борборго келип, 100 граммды уруп алып, мындай аллеяда жатсаңар болот. Дареги: Жалал Абад шаары, Ленин көчөсү, борбор, борбор жери Ленина. Эски экран, болжол эски экран же подземный переход. Баарыңарга рахмат.